Капитальный ремонтко киргизип, муну баштайбыз. Өзүм лично конторго алып туруп, буду ночевать здесь. А вас дем алгыла. Жаш мугалимдер турат го, татынакай, красивый, чачтары капкара, без морщин. Булардын да чачы агарсын, туурабы, агай? Тырышпасын, иштесин, мээнет кылсын. Качанга чейин иш кылабыз? Сиз дем алыңыз. Калай? Ага. С праздником вас, уважаемые дети. Макул, до свидания. Могул жерде кругом магазин болчу, а? Бүгүн ата энелер болуп А. түшүнүктүү да, ошо ыраазычылык билдирели, ошол деңгээл болуп калды. Ай. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жакшы. Урматтуу ата энелер, урматтуу мугалимдер, урматтуу биздин окуучулар, бүгүнкү 1-сентябрь билим майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм сиздерди. Жаңы мектептин акыбалы менен тааныштым. Бир аз мектеп каралбай калыптыр. Кудай кааласа, частичный ремонтту баштап бүтүрөбүз. Могул жактарда асфальтты төшөдүк. Анан бул мектептин территориясында баардык жеке менчик үйлөр салынып кетиптир. Алардын баардыгын, могул жерде 11 үй бүлө болуш керек эле. 11 үй бүлөнүн баардыгын үйлөрдү берип, көчүрүп чыгып кеттик. Кудай кааласа, ушу сентябрдын бир 15терине чейин, 20ларына чейин полностью могу территорияларды тазалап, территорияны тазалап, забор менен тосуп, нар жагына бир площадка курганга аракет кылабыз. Моягында, арка жагында квартира кылып элдер жашап алыптыр. Эки үй бүлө бар экен, экөөнү тең айдап чыктык. Кимсиз, аба десем, кароолмун дейт. А кароол деген тетип входдо отурат да, сиз биякта эмне кылып? Бүт тандыр, очок, казан, тим эле өзүнчө жилой комплекс болуп калыптыр. Аны атаны айдадык, үйүнө көчүрдүк, татынакай кылып биякты кооздоп эметтик. Здравствуйте. Здравствуйте. Пожалуйста, присаживайтесь. Ой, саламатчылык, ой, Азамат, красавицаларым, красавица. Отура койгула, балдарым. Азамат, Азамат. Садимся. Булар орусча сабак өтөсүзбү, жеке? Да. Русский класс, а? Молодцы, молодцы. Рахмат, эжеке, ийгилик каалайм. Ага. С праздником вас, уважаемые дети. Макул, эжеке, до свидания. Парталар эски, карачы. Урматтуу балдарым, кыздарым, классташтар, бири бириңиздерди урматтап, сыйлап, начарыраак окуган болсо, наоборот, подтягивать этип, жардам берип, мындайраак үй бүлөдөн болуп калса, аларды кемсинтпей, сен менин папам крутой, мен андаймын деп кемсинткен болбош керек. А убакыт келет, ошол еще круче станет. Ошон үчүн баары бир тууган болушуңар керек, бири бириңе өбөк болушуңар керек, бири бириңе жөлөк болушуңар керек, бир тууган болушуңар керек. Кийин, Кудай кааласа, менин сөзүмдү эстейсиңер. Урматтуу мэр келип ошондо айтып кетти эле, абдан туура айткан экен деп. Түшүндүңөрбү? Мен ойлойм, бул жерде абдан татынакай, сонун балдар, кыздар бар экен. Келечекте ошол биздин Кыргызстандын керегине жараган татынакай адис чыгат деп ойлойм. Урматтуу балдар, дагы бир жолу билим майрамыңыздар менен куттуктайм, ийгилик каалайм. Молодцы. Баардыгын билем, эжеке. Саламатсызбы, эжеке? Акыл, могул жерди кандай кылсак болот? Акыл. Бул жерди карачы, бүт мына эски да. Бул жерде начальный класстар эметет да. Я. Эски да. Жыгач, бул 50-жылкы болсо керек, э? Эжеке. А? Кыйла порядок. Саламат, уулум, Азамат. Мына кара, кыйла порядок болуп калды. Кудай кааласа, тетиги забор тосулду. Мону асфальттап берсең быйылча и эмен скамейкаларын бүтүрөлү. Нар жакта канал бар, эжекеси, билбесеңиз керек. Билем, билем. Билесизби? Туалеттер более-менее порядок болуп калды. Так. Те бурчу калды ким? Ооба, 2 күндүк иш калды. Ооба, 2 күн. Все, бул жактан эч ким өтпөйт эми жеке. Мурда мында сквозной ход болгон экен. Сквозной ход болгон экен, ошону биз баарын эметебиз. Могу здание силерге калат. Могу дагы здание бизге өттү, бул силерге калат. Кийин бир учебный же бир учительский кылып коесуңар, билбейм. Карап турасыңар, макулбу? Просто бузганы жалко мунучу. Сонун болду, агай, мына жерибиз эми просто сүйүнгөнүбүздөн эчтеке деп эле айтылбай калыптыр. Сүйүнгөнүңүздөн рахмат деп бериңиз. Рахмат айтып берип ыйлагыбыз келди да. Саламатсыздарбы? Ой, азаматтар. Алмаз эжеке, кандайсыз? С праздником вас. Рахмат. Как дети себя ведут? Хорошо, они у меня умнички, молодцы. Да, это первый раз в школе они, да? Второй класс. А, второй класс. А, не же. Кандайсыңар, балдарым? Майрамыңыздар менен куттуктайм. Азамат балдарым, молодцы, молодцы. Ну, ремонт. О, жакшы, кудай кааласа. Ну, жанагы эскини эптегич эсиң кетет дейт го, акырындап, могуларын кудай кааласа. Эминки жылы баарын баарын эмеге киргизебиз. Кудай кааласа, на следующий год капитальный ремонтко киргизип, муну баштайбыз. Өзүм лично конторго алып туруп, буду ночевать здесь. Эжеке, давайте, всех вам благ, здоровья, дети. Еще раз с праздником. Ага, давайте. Ага, давайте, эжеке, жакшы. До свидания. Киров мектебинин эмгек жааматы. Мен өткөндө рейд менен мектептин сырткы ички балдарын таанышып кеткенмин. Эжекебиз аябай мыкты экен, молодец. Жасай турган жумуштар, эмне жумуш керек экенин баарын көрүп чыктым. Ички ремонттор баардыгы колдон келишинче ремонт жасалыптыр. Мындай мектептин ар бир география, история, химия, математика, бүт бир сабактардын баардыгы стендтен илинип, ну, на уровне болбосо дагы, ушул жеткиликтүү деңгээлде оформление болуптур. Так, сыртындагы силер жасай албай турган жумуштарды мен өзүм жасап бердим колдон келишинче. Могу тегерек четин асфальтын басып бердим биринчи, экинчи тетиги сырттагы кароокаңарды порядок приведем, спорт залды, ой, спорт площадканы тоже порядок приведем. Мына оң жагыңардагы жана көчө жактагы мектептин территориясынан кирип кеткен жанагы эмелер, магазиндердин баарын алып салдым мен. Мектеп боюнча у меня вообще слов нет, молодцы, так держать. Коллектив дружный, эжеке грамотно, образованно, вообще маселе жок. Только единственное, мону мектебибизди кудай кааласа эмки жылы капитальный ремонтко киргизип, сонун кылып оңдоп беришибиз керек экен мектептичи. Сонун кылып оңдоп беребиз. Так, бул мектеп деген социальный объект. Кудай кааласа, балдарыбыз окуйт, кыздарыбыз, неберелерибиз окуйт, эртең дагы баары эле кайтып эле өзүбүз окуйбуз. Нет, обязательно ошол жерден урвать этип, приватизация кылып, прихватизация кылып алып калыш керек. Нет, андай болбош керек. А вас дем алгыла, жаш мугалимдер турат го, татынакай, красивый, чачтары капкара, без морщин. Булардын да чачы агарсын, туурабы, агай? Тырышпасын, иштесин, мээнет кылсын, качанга чейин иш кылабыз? Сиз дем алыңыз. Анан айтып атам, урматтуу эжекелер, урматтуу Салтанат Алдайын, урматтуу Карамна эжекелерибиз, допустим, возрасттагы эжекелерибиз дагы жок, вообще обида жок. На них все образование держится. Мы очень любим, уважаем. Просто мы о вас думаем, о вас заботимся. Эми нерв деген кетет, здоровье деген келет. Ошон үчүн татынакай болуп узатып, аларды наоборот бир 5-6 саат берип, 5-6 саат берип келип, мектеп менен сүйлөшүп, мектеп менен жүрөгү менен баарлашып кетет. Силер кудай кааласа еще бизге койсо, о, до 80 лет иштейбиз ошоко. Тамаша, кыздарыбыз баардыгы, татынакай эжекелерибиз бар. Булар да иштесин, мээнет кылсын, чачтары агарсын, морщин бассын, иштесин, да. Урматтуу эжекелер, дагы бир жолу бүгүнкү билим майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Өзүм үй бүлөмдүн атынан, мэриянын атынан куттуктайм. Мен силерди абдан жакшы көрөм. Жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп, мыкты мектептердин бирине айланышыңарды мен каалайт элем. Рахмат чоң. Мен өзүмдөн, жеке өзүмдөн, анан мэриядан эмне белек болсун мектепке? Кымбат белек айтыңыз. Ия. Канча турат? 100 миңден башталып 500 миң. 500 000 кымбат, анча акчам жок. Эми марка, моделине карайт. Бир 100 000 тегерегинде салып берейин, экөөнү алып берейин. Болот. Все, болду. Сиз тапсаңыз, акчасын бермей туруңуз. Мейрамыңыз менен куттуктайм, ийгилик каалайм. Сиз строгий болсоңуз керек, строгая. Шермаматова Акбермет. Аттары туруп турбайсыздар, сүрөткө түшүп турат. Бүгүн мейрам менен куттуктайм, жакшы иштеп бериңиз. Нуралиева Венера. Саламатсызбы, кандайсыз? Мейрамыңыз менен. Шарипова Гүлзат Гүзел. Могу ушуга жаш эжекелер иштесин, туурабы, эжеке? Шарипова Асия. Кандай? Сиз дагы строгий болсоңуз керек. Алексеева Нина. Бул жашоодо мындай күтпөгөн сюрприздер көп экен. Сиздин биздин мектепке келип, ушул абалыбызды сураганыңыз биз үчүн чоң жемиштүү болду. Жаңы окуу жылды жаңы ийгиликтер менен баштадык. Мына, көп маселени койдуңуз. Бул материалдык жак сиздерден экен, билим берүү бизден. Кудай буюрса, ушул окуу жылдын аягына чейин мына биз Ош шаарынын тарыхына жаңылык киргизгенбиз. Биздин окуучубуз Кыргызстан боюнча биринчи орунду алган. Молодцы. Дагы убада беребиз да, кудай буюрса, быйыл ушу сиздердин ишенимиңиздерди актайбыз деген. Рахмат баарыңызга. Могул жерде кругом магазин болчу, а? Бүгүн ата энелер болуп сүз күттү да, ошо ыраазычылык билдирели, ошол деңгээл болуп калды деп. Ай. Ага. Все, мына уже красота. Мына. Мына. Эми мына мектепке окшоду. Саламатсызбы, эжеке? Майрамыңыздар менен, кандайсыз, эжеке? Саламатсызбы, эжеке? Майрамыңыз менен, майрамыңыз менен, эжеке, кандай? Жакшысызбы? Саламатсызбы, эжеке? Майрамыңыздар менен. Ооба. Салам. Билем, эжеке, баардыгын билем. Баардыгын билем, эжеке. Могул жерде ооба. Ага, эми жакшы иштеп беришиңиз керек. Жакшы иштеп беришиңиз керек. Саламатсызбы, эжеке? Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз? Алейкум салам. Порядок. Бул биринчи класстар, эжеке, а? Уже сабагыңыз бүттүбү? Канча өттүңүз сабакты? Я? 3 саат. 3 саат, э? Уже бир болуп калды, да? Молодец, эжеке, молодец. Урматтуу эжеке, агайлар, мен сиздер менен сыймыктанам. Сиздерсиз дүйнө караңгы. Мен издеп таппай койдум мектептичи. Биягына карасам столовая, бияка карасам магазин, бияка карасам автомойка, бияка карасам химчистка, эме, жанагындай килем жууа турган жер, буяка карасам парда, магазин, столовая, мектеп жок го. Мектеп десем, мектеп ошонун арт жагында дейт. Ушуну эртерээк аракет кылбадыңарбы, агай? Эртерээк аракет кылып, ушу мектепти ушундай кооздоп, бир мектеп кылайлы деп аракет кылбадыңыздар беле мурда, Салтанат Абдуллаевна? Но лучше позже, чем никогда дейт. Кудай кааласа, мына мектебибиз эми көркүнө чыкты, мектеп болуп, мынакей ушул жердеги бир 21 точка алынды, 21 точка. Алардын деле госактылары бар, бирок мыйзамсыз, алар туура эмес токтом менен алышкан. Анан соц объекттерин ал сатылбаш керек, элге берилбеш керек. Алар баардыгы госакт алып алышкан, бирок мыйзамсыз. Но тем не менее биз аларга жакшы мамиле кылып, базардан соода түйүндөрүн бердик. Ушул жердин эле жительдери экен. Мен мына барып чогултуп айттым: барып мектепти карап көрчү, эми кандай болуп калды экен десем, аябай ыраазы болушту. Мына эми мектепке окшопту наконец то депчи, а то базар болчу. Мектебиңер мынакей заборун жасап, полностью тегерек четин тазалап бердик, заборлорун жаңылап бердик, ичинде асфальттар төшөлдү, могул жактагы двордогу асфальттар төшөлдү. То есть баардык бизден мэрияга байланыштуу маселелердин баардыгын чечип бердик. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы бир жолу сиздерди бүгүнкү билим майрамыңыздар менен чын дилимден, өзүмдүн атымдан, мен жетектеген мэриянын атынан, ушул Ош шаарына, Ош шаардыктарынын тургундарынын атынан мен силерге жакшылыктарды каалайм. Майрамыңыздар кут болсун, рахмат чоң.